Нокерлер, келгиле мында. Ооман. Мен катуу ооруга чалдыктым. Менин оорумдун дартын тапканга бир олия бакшы адамдардын эң татыктуусун таап келгиле. Силерге буйрук кылам. Куп болот, ханым. Ассалому алейкум, ханым. Алейкум салам. О, ханым, ооруп атат деп уктум эле. Кудайым мени байлыкты, бийликти, калыстыкты бериптир, бирок ага Кудайым мага бир баланы да бербептир. Менин түнкү уйкум ушул элимди ойлоп, хандардын арам ойлору бизде элиме кордук келтиреби деп мен тынчым кетип, уйкуман качып турам. О, хан. О, хан, сизге бир сынакты айтып көрөйүн. Эп болсоңуз, ошону аткарып көрүңүз. Ай, токтотпа. Жылмайып, мыйыгынан бир күлүп кала берет. Шокерлер, жарыя кылгыла. Жарыя кылгыла. Мен жарыя кылып, элдин баарын топтогула. Төгөрөктүн төрт бурчун тирөө көтөрүп, балдардын баардыгын айткыла. Балдардын жаштары бир куракта болсун. Буйрук кылам, тездеткиле. Куп болот, ханым. Уккула, уккула, укпадым дебегиле. Хан жарыя салды. Сынагына баарыңар келгиле. О, балдар, бул данды силерге мен берип жатып, айтып кете турган сөзүм бар. Бул данды силер 3 жылдын ичинде мага алып келип, кандай өсүмдүк кеткенин, өстүргөнүңөрдү мага айтып берсеңиздер, мен силерге ошондо сынактын жообун айтам. Хан келатат, хан келатат, жол бошоткула. Хан сарайга кирип келатса, ар бир баланын жасаган эмгектерин көрүп, ушунча айран таң калып, жада калса алардын эмгектерине суктанып да карай баштайт. Ошентип убакыт өтүп, эң акырында карапада толтура үйүлгөн топурагы менен келген баланы көрүп, таң калыштуу. Э, балам, кимдин уулусуң? Ата энең кайда? Сен мен бул таң калыштуу. Мен сага данек бердим эле. Ал данектин дайыны жок, сен өзүң топурак менен келипсиң. Муну кандай дегенге болот? О, урматтуу ханым. Мен карапайым дыйкандын уулу болом. Сиз берген дайнек үшүп алып кетти. Сиз үшүп алып кеткен дайнекти кантип өстүрмөк элем? О, бале, бале. Бале, бале. Кел, жүр, балам, менин жаныма. Кел, балам. Отур менин жаныма. Ah, отур, балам, жаныма. Ой, мен бул данегимден үшүк алган, дам бербей турган данекти бердим эле. А бул, балдарым, силер алып келгениңер мени аябай таң калтырды. Бирок бул алып келгениңер ар түрлүү данекте өстүртүп келипсиңер. Бирок мен силерге бул данекти өнбөгөн данек бердим эле, бирок силер алып келгениңер мени аябай жүрөгүмдү оорутту. Аябай кайгыртты. Бирок могул баланы көргөндө менин жүрөгүм ачылып, кайгымды унутуп калдым. Ошол данекти көтөрүп турганда баарың тең менин тактыма кызыктыңарбы, билбейм, бирок бир эң жанталашып көрсөтүп атасың мага. Бир бетиңерден бир уялуу сезим көргөн жокмун, бирок бул кылганыңар мага жаккан жок. Кудайым, ушундай адилеттүү баланы перзент кылып бергениңе ыраазымын. Я Аллахым, ошол балам, сен ак ниет, акылдуу, ажалга тике караган бала экенсиң. Менде Кудай Таалам перзент бербесе дагы, ушул перзентти мен сени өзүм уулум катары көрдүм. Ошондой эле сен ажалга тике карап келгениңе мен тактымды өткөрүп бердим сага. Атам сизди албай мен эмне жарам? Бүттү! Менин сөзүм эки болбойт. Бүгүн ылдый кайылдады. Жоош байдын семиз өгүзүн уурдап келесиң. Аябай семириптир. Аны албасаң, жаның тынчыбайт, балам. Эгер уурдап келбесең, мени ата деп козготпа да, көзүмө көрүнбө. Атасынын жөн сөзүнө түшүнбөсүн билген бала макул деп үйдөн чыкты. Жоош бай менен сүйлөшүп, кызыл өгүзүн күзгү илинге алмаштырып келди. Анысын атасы билген жок. Балам чын эле ууру болот экен деп ойдо калып, кубанып турду. Семиз өгүздү түнү менен союп алып, терисин катып, этин бакан бакан кылып илип алышты. Ал күнү казан асып, чуйгун эттен салып, былкылдата кайнаткандан кийин баласы атасына: Атакең, бул этти жегерден мурда экөөбүз таразага түшүп көрөлү. Бул эттин өгүздүн эти бүткөндөн кийин кимибиз канча семирген экенибизди, ошону билели. Сиз каршы эмессизби? Атасынан сурап, атасы ал иштин керегин түшүнүп түшүнбөй эле баласы экөө таразага түшүштү. Арадан 1-2 ай өтүп өтпөй баягы кызыл өгүздүн эти да түгөнөт. Атаке, таң кала турган эч нерсе жок. Сиз менин уругум билинип калбасын деп, шашып пушуп бирөө көрүп калбасын деп жейсиз. А мен болсо бул кызыл өгүздү сатып келгем. Ошондуктан корккон жокмун. Жеген тамагым мага аш болду, сиз жегениңиз аш болгон жок. Ошондуктан, атаке, эсиңизге туюп коюңуз: ар бир адам өз кылган кыймыл аракети менен гана семирет. Ошондо атасы баласынын акылына баа берип: Балам, ушунча уурулук кылып, ушул оюма келбептир. Көрсө, уурулук иш жаман турбайбы. Сен бул бузук жолго түшпөй, адал эмгек кылганың туура болуптур. Мен эми түшүндүм, кечир мени. Деп атасы уурулугун таштаган экен. Достор, адал эмгек абийир таптырат, арам эмгек азабын тарттырат дегендей, адал эмгек менен иш кылсак, баары оңолот. Адамдын көркү эне тили менен. Адам эмес эне тилин билбеген. Эне тилин ыйык тутуп, кадырлап. Эчендеген инсан кеткен дүйнөдөн. Эзелтеден мөлдөй тунук тил менен эне атабыз алгачкы ирет сүйлөгөн. Кылымдардан кылымдарга сырдаш тил кымбаттыгын айтчы, кимдер билбеген? Кадырыңды ар убакта даңктайлы, ар бир сөзүн көз каректей сактайлы. Бактыбыздын туу чокусу кыргыз тил, сыймыгыңды түбөлүккө бактайлы. Жүрөгүмө жылуу тилим ширелген жакут менен көркү чексиз, тамшанткан, такылдаткан балдан ширин. Тилиңе кулдук кылам, энем, атам, кечиргин мен тараптан болсо катам. Сен сүйгөн, сен сүйлөгөн ушул тилде кубултуп, безеп, ырдап келе жатам. Бул тилдин кылдат кымбат сырын ачам, канымды сыя кылып китеп жазам. Таң эртең тил өмүрү бүтөт десе, күн менен уккан кечте кошо батам. Найман эне уулун таанып алып, төөдөн кандай учуп түшкөнүн билбей калды. Бирок аны капарга аларча жок. Каалайым, каралдым, сени издеген жерим калбады. Мен сенин энеңмин. Келчи, экөөбүз сүйлөшөлү. Сенин атың ким? Сени жаңылышкан. Сенин атың Маңкурт эмес, сенин атың Жоламан. Кагылайын, каралдым, шоордум. О, Жараткан, бул эмне кылганың? Жаратканың чын болсо. Кагылайын, каралдым, сенин атың ким? Ата тегиң ким, билесиңби? Сенин атаң ким болгон, билесиңби? О, Жараткан, мал мүлктү алсаң болбойбу, жерди алсаң болбойбу? Сенин атың Жоламан. Сен найман тукумунан болосуң. Сенин атың Жоламан, атаңдын аты Дөнөнбай. Айт дечи мага, эмне болду эле? Сен бул жака келгенде кандай болду эле? Күн беле, түн беле? Сен деги эмнени каалайсың? Сен, балам, сен эмне кылышкан? Келчи, көрөйүн, башыңды эмне кылышкан? Сен, балам, эмнени каалайсың деги? Кожоюмдун төбөсүнө эле айдар чачты. Тиги ким? Кожоюм, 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 кожоюм. Жоламан, Жоламан, уулум, кандайсың? Бул сен мен, сен энең менмин, уулум, кагылайын. Найман эне уулунун жоголгон эс ушун кайрадан ойготууга далбас. Сенин атың Маңкурт эмес, сенин атың Жоламан, сенин атаң Дөнөнбай. Сен найман уруусунансың. Атаң такыр эсиңде жокпу? Атаң сени жаа айтканды үйрөтпөдү беле? Кагылайын, уулум, эстечи, атыңды эстечи, ата тегиңди, ууруңду эстечи. Кагылайын, уулум, сен Жоламансың. Сен деген найман жеринде келаткан жерден кечинде туулганда, сен төрөлгөндө 3 күн үрөн, 3 күн той бергенбиз. Кагылайын, уулум, сенин атың Жоламан. Тиги ким? Энең менмин дейт го. Эч кандай сенин энең эмес. Сенин энең жок. Эмнеге экенин билесиңби? Я тебетегиңди сыйрып алып, башыңды кайнак сууга малганы келген. Муну укканда маңкурттун кара өңү бозоро түштү. Тебетегин кош колдоп кармап, башын эки ийине катып, куугандан тар жерге кептелген жырткычтан бетер эки жаагын элбеңдеп кайра берди. Коркпо, ме, карма. Канаат. Ичи жумжаң калпактын көккө ыргытып, жебе калпакты тепчип берипти. Карасам, колунда эс калыптыр. Жоламан, уулум, айланайын, уулум. Эки тарапты алыс чоочулап карап бараткан эне маңкурт төбөнүн далдасына олтуруп, жаны кесип Уулум, калганын ата! байкабай калды. Күндүн нуру көзгө түз тийип, маңкурт жаатты. Жанын жебеси келип, жүрөгүнө сайылган эне тыбырап жанталашып, ак майра төбөнүн үстүнө кулап бара жатканда, Кудайдын кудуретине, анан баягы эненин сөзүн кайталап: Эсиңе кел, Жоламан, сенин атың Жоламан, сенин атаң Дөнөнбай, Дөнөнбай, Дөнөнбай. Деп. Илгери-илгери өткөн заманда үч дос жолугуп калышат. Алар бай, күч жана акыл. Үчөө бекерчиликтен бактын түбүндө жатып зеригишет. Акчаң болсо калтаңда, талтаңдарда, талтаңда, талтаңдаган эмне кыласың? Кадыркүн боюн көрдүңбү көчөдө? Каяктагы Кадыркүн бою? Мен сага акча жөнүндө айтам, акча. Ой, күн ысык, жүргүлө андан көрө. Чет өлкөгө, Турцияга барып алып келебиз. Туура айтасың, кеттик, баралыбы? Каяктагы Турция? Жалпы жарандык паспортуңар барбы? Жүргүлө анда, КТБга барып паспорт алабыз. Каяка? КГБ? Жок, мен барбайм. КТБ, Калктын теле борбору. Ошентип, үчөө узак жолго сапар алышып, Бишкектеги калкты тейлөө борборунун бирине туш болушат. Кирер замат үч жолду көрүшөт. Түз жолго кадам шилтесең, жетекчиликке барасың. Сол тарапка барсаң, күзөтчүгө, ал эми оң тарапка барсаң, маалымат бюросуна барасың. Бай айтат: Мен түз гана жетекчиге барам. А силер каяка барасыңар? Мен сол тарапты көздөй, күзөтчүнү көздөй жөнөдүм. А сенчи? Мен оң тарапка, маалымат бюросуна барам. Маалымат бюросу, өзүң бил. Үчөө үч тарапка кетет дагы, биринчи бай жетекчиге жолугат. Менде эч кандай документ жок. Мына акча. Мага тез арада паспорт бүтүрүп бериңиз. Анда жетекчи кабагын бүркөп, каарданып, башын чайкап, эшикти көздөй көрсөттү. Күч болсо паспорт алам деген үмүттө күзөтчүгө жөнөйт. Токто, ана талонуң, бул жерге талон менен кирет. Кана талон? Мына менин Бул талонум. талон эмес, өз кезегиңер менен талон алып келгиле. Болбойт э? Болбойт. Болбойт э? Болбойт. Кетейин. Болбойт. Күзөтчү күчүн тоготпой, талон алып келүүсүн талап кылат. Арадан бир нече саат өттү. Бай жана күч эстери ооп, шайлары кетип, күтүү залында отуруп калышат. Анда бай мындай дейт: Мен акчамды берип, бүт байлыгымды таянсам да, бир паспорт алган. Мен дагы күзөтчүнүн үркүтүп коркутсам дагы, эч кандай талонсуз той бербей койду. Экөө бири бирине нааразычылыктарын айтып түгөтө албай жаткан учурда акыл сүйүнүп келе жаткан болот. Күч менен бай акылдын колундагы паспортту көрүп, өтө таң калуу менен суроо беришти. Сен паспорт алдыңбы? Кантип алдың? Биз байлыкка таянсак дагы, үркүтүп коркутсак дагы, паспорт ала алган жокпуз. Анда акыл жылмаюу менен жооп кайтарды: Достор, каякта акча, каякта күч? Мен жөн гана маалымат берүүчү жайга барып, өз тизмеги менен документтеримди тактап, 3 саатта паспорт алдым. Кандай, берсең көрөлү. Ошентип, күч менен байлык, акыл эң маанилүү экенин түшүнүшүптүр. Мына, достор, акылдуу миң азаптан кутулат, акылсыз бир азапка тутулат демекчи, биздин кыскача жомогубузда сиздерге баардык иш аракеттерде байлыгың, күчүң болсо дагы, акылга салып чечим чыгаруу зарыл экендигин чагылдыргыбыз келди. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.